Ассалому алейкум, жалпы YouTube көрүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүн число 21-ноябрь 2023-жыл, туугандар. Ноокатта ушу сиздерге ноокаттагы курс валюта боюнча тааныштырам. Андыктан чогуу көрүп, достор, лайк, бир лайк менен кирип келиңиздер, комментарий жазып, достор менен бөлүшүп келгендер. Саатты айта кетсек, саат 10:30 болду, туугандар. Достор, просмотр менен лайкты бир алып кетели буюрса, ошондо көптөгөн адамдарга буюрса пайдасы тийип калса, жакшы болот. Ал эми сиздер жакта кандай болуп жатат, комментарийга жазып коюңуздар. Капитал банкта 0,990 экен, туугандар. Ал эми евро болсо 96,50, доллар 89,00. Коммерческий Кыргызстан банкта дагы 0,990 экен, туугандар. Доллар 89,00, евро 96,80. Доскредит банкта дагы 0,990, туугандар. Ал эми сатып алуу болгон болсо 1 сом 2 тыйын. Ал эми сиздерде кандай болуп жатат, туугандар, башка жактарда? Жазып коюңуздар комментарийге калтырып дегендей. Валюталарда, обменкаларда дагы 0,990 экен, туугандар. Бул жерде дагы 0,990 обменкалар. Эко Ислами банкталары 0,990. Ал эми доллар болсо 89,90, евро 96,90, туугандар.